Башка бирөө дуба кылып атты: "Аллахумма inni асалука сабра", о Кудай Таалам, сабырдуулук бер мага, сабыр бер деп атканда, пайгамбар угуп айтты: "Саалталлахал балаа", сен Кудайдан бале тилеп алдың деди. Сабыр сурабаш керек Кудайдан, анткени сабыр сурасаң, эмнеге сабыр кыласың? Демек, балеге сурайсың да. Демек, бале сурап атасың, анан ошого сабыр сурап атасың деген сөз бул. Ошон үчүн сабырдуулук сураба. Сен сабырдуулук сураган бул бале сураганга барабар. Афия, о Кудай Таалам, мени афиет бер, саламатчылык бер, жамандыктан сакта деп сура деп айтып атат да. Демек, сабыр суралбаш керек экен. Бирок бул алал итлак эмес, анткени Куранда сабыр сураган аят келет да. Качан сабыр сурайбыз десе, башыбызга бале түшкөндөн кийин, кыйынчылык келсе, ошондо сабыр сураган мустахап болот да. Бирок кыйынчылык жок эле "Мага сабырдуулук бер, мага сабырдуулук бер, мага сабыр" деп айта бере турган болсоң, анда өзүңө бале сурап аткан болосуң.